Чүй районунда кыргыз фольклорунун көрүнүктүү коллекционери Будайбек Сабырболунун бюсту ачылды. Анын 90 жылдыгына арналган айкел Кылым кыянаттары мемориалдык тарыхый комплексине коюлду. Ачылыш аземге бийлик өкүлдөрү, коомдук ишмерлер, ошондой эле анын жакын санаалаштары катышты. Андан сырткары бул Будайбек Сабырбол атабыз бул Манас эпосундагы изилдеген ушул эл арасында жүргөн Манасчы Манас айткан кишилерди элге алып чыгып, аларды таанытып, бул Манас эпосун изилдөө боюнча дагы бул бир топ эмгектерин жасап кеткен, бир топ чыгармалардын автору. Будайбек Сабырболу миңдеген элдик оондорду жана кыргыз жомокторун жыйноочу. Анын уникалдуу фольклордук архиви материалдардын сапаты жана саны боюнча уникалдуу деп таанылган. Будайбек агабыз эч качан мен мындай кылып атам, мындай изилдөө жүргүзүп атам, бул кылып атам деп эч кимге жарыялабаптыр. Ошон үчүн өйдө да айтып кеткендей, эч кандай мамлекет тарабынан белгиленбей, мамлекет тарабынан сыйлыкка көрсөтүлбөй, өзү да жумунбаган өтө жөнөкөй карапайым адам экен. Будайбек Сабырболу бүт өмүрүн фольклордук баалуулуктарды издөөгө жана аны сактоого арнаган. Кыргызстандын жана Орто Азиянын алыскы булуңбуштарын кыдырып, белгилүү манасчылар жана овончулар тууралуу маалымат чогулткан. Овондорду магнитофонго жаздырып, 12 жомокторду кол менен жазчу. Бул Будайбек ата биздин Дөң Арык айылына, Калча атындагы орто мектебине 2014 жылы аты берилип, ошо эки кабинетти, китепкананы берген. Бул китепканада мен 2015 жылдан бери эмгектенип келем. 2015 жылдан бери Рыскүл эже бул китепканага 55 000 сомго евро ремонт жасатып, 3 компьютер балдарга белеке, 300-гө жакын окуу адабий, көркөм адабий китептерин белеке тапшырган. Будайбек атанын эмгектерин биз биринчи класстын окуучуларынан баштап жылдыга иш чара өтүп, экскурсия кылып тааныштырып келебиз. Жомокторунан окутуп, эл шайырлары китептерин окутуп, баарын үйрөтүп келебиз. Туугандары Будайбек Сабырболун көрүнүктүү коллекционер катары гана эмес, камкор ата катары да эскеришет. Кызы атасын боорукер жана үй бүлөлүк баалуулуктарга берилген адам деп эсептейт. Бул очень добрым человеком, заботливым отцом. Вот. Атам өтө ак көңүл, жөнөкөй адам болчу, ал сапаттары баарынан өзгөчөлөнтүп турар эле. Андыктан азыр бардык анын мыкты адамгерчиликтүү сапаттарын айтышат. Ошондой эле мектепте окуу үчүн бардык шарттарды түзүп берген. Доброте. Очень внимательный. Будайбек Сабырболунун 90 жылдык маарекесин утурлай дагы башка иш-чараларды уюштуруу пландаштырылууда. Бүгүнкү сөз Бактыбеков, Айдай Ташыбекова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.